Бүгүнкү New TV шоу программасына баардыгыңыздар буга чейин аябай сурангансыздар, комментарий да көп жазылды. Бүгүн биз дал ушул инсанды чакырганга аракет кылдык. Акыркы күндөрү мынакей ушул шоу бизнести, социалдык тармактарда аябай белгилүү балдардын бири. Өзү жаш болсо дагы, бирок ушундай бир YouTube тармагында, социалдык тармактарда аябай белгилүү шоумен деп коелу. Бизде конокто Бекболот Турдуш. Кол чабуулар. Эй, салам алейкум! Ассаламу алейкум. Кандайсың, жакшыбы? Мантпаш керек, кол тийгизбеш керек. New TV шоу программасында Бекболот Турдуш. Менин оюмча, баарыңыздар күткөнсүздөр. Бекболот, кандайсың, иштер? Жакшы. Ден соолуктар, балдар? Жакшы. Девушкаң кандай жүрөт? Жакшы. Жакшы эле жүрөбү? Ооба. Эми телекөрүүчүлөр менен амандашып айтып алсаң, мынакей камера бул Ассаламу жакта. алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздер үчүн кайрадан мен, Бекболот Турдуш. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн Нюф ТВ шоу каналындабыз. Анда дагы көптөн бери сиздер суранып атырсыздар, баланы чакырдыңыздар мени деп. Мына, буюрса, өзүм Чакырдык, а. келип калдым. Эми, Бекболот, буга чейин көрдүң белең бул программаны? Каяктан көрүп жүрчүң негизи? Баарын эле көргөм. Качан көрдүң эле? Бир күнү Бекжан байкени көргөм. Бекжан байкени кандай болуптур? Жакшы. Эми, Бекболот, учурда сен аябай жылдыз болдуң. Көчөдөн таанып атабы? Бишкекке келсең, кандай кабыл алышып атат? Анан кийин айылда кандай болуп атат? Жакшы, айылда неме, Бишкекке келсем, баары эле сүрөткө чогулалык деп чыгып атышат. Айылда да таанып атат? Айылда баары таанып атат. Көчөдө баса албай калдыңбы? Көчөдө деле басып жүрөбүз. Эми кечээ той коруп келдиң. Той кандай болду? Буюрса, жакшы. Ошол боюнча айтып берчи. Сонун болду той. Кимдин тою эле? Анжелика эженин жана анын кызы Айыма, Элима, Айлин эжемдердин. Сени чакырыштыбы ошондо? Неме, чакыруу жибериптир. Ошо чакыргандан келип калдык биз дагы. Бүгүн New TV шоу программасы үчүн деп аябай биз үчүн келип берди бүгүн. Эми, Бекболот, негизи жылдыз болгон жактыбы, кандай экен? Же кечке сүрөткө түшүп алгылчы деп кыйнагандар көп бекен? Жок, жакшы эле экен жылдыз болгондо эле. Эми эмне пландар болуп атат эми? Пландар деле жок ошо. Негизи буга чейин эфир берген, интервью берген эмессиң, а, эч жака. Кандай экен, телеканал жактыбы? Жакшы. Эмнеси жакшы экен? Жакшы эми, бар эле. Эмнеси жакты? Жакты эми, жакты дей берели да. Эми Инстаграмга жазып суроо бергендерге жооп берип атасыңбы? Жазышабы? Ооба, баарына жооп берип атам. Эмне деп жазышат көбүнчө? Бактылуу бол, иним, аман бол, өркүн өсө. Бактылуу бол деппи? Анан сен жооп бересиң баардыгына. Күнүгө канча СМС келет? Күнүнө бир 10дой СМС. 10дой СМС? Баарына жооп берген жетишесиң, а? Эми жакында эле Бекболот гив өткөрүп атканын укканбыз, а? Кандай болуп атат гив? Буюрса, гив 20дай спонсорчу болду. Ошол боюнча айтып берсең. Бир 133 гив спонсор болуш керек экен. Анын үчүн машина, телефон, үйлөрдү алышың керек. Алганга гивке эметиш керек. Анан канча спонсор, 20ны чогултпайдыңбы? Бир азыр 20дай спонсор чогулушту. Качан баштайсың? Могу 26сында старт алат. 26сында старт алат, а? Эмне, уктаган эмессиңби кечээ? Жок. Кечээ эмне кылдың түндө? Жаттым, уктадым. Анан эми, Бекболот, азыркы учурда ата энең эмне кылып атат? Мектепте окуп атасыңбы? Сабактар кандай болуп атат? Же сабакка көңүл буруп атасыңбы? Окуп атам, көңүл буруп атам. Ата энем жүрөт. Анан бурда видеодон да көргөнсүздөр да, азыр там интервью алып атканда апалы болгум келет дегенимчи. Эми жакында эле президент менен да жолугуп келген, үйүнө да кирипсиңер. Ошол тууралуу айтып берсең, кандай экен президент менен жолукканда, кандай сезимдер болду? Жакшы, президент Садыр атам жакшы жүрөт үйүндө. Эмне деп сага айтты? Эмне эле, кандай кеңеш бердиби же эмне жөнүндө сүйлөштүңөр? Неме, мектептерди айттым, баарын салып берем дейт. Анан ага айттым, биздин колубуз сиздин колуңузда, жакшылап иштеп бериңиз деп. Анан? Макул деп. Анан мектепти айттым. Эми өзүңдүн немен эмне десе, меники ноутбук деп коебудумбу. Ошондо сен буга чейин видео тарткансың да, ошол мектепти оңдоп бериңиз деп. Ооба. Ошол видеону көргөнүң бекен? Ооба. Эмне деп айтты ошол видео тууралуу? Я. Ошол видео тууралуу эмне деп айтты? Айтты. Уктап турасың бир аз. Таанышыңыз. Эми президент сага эмне белек берди, эмнелерди алдың? Президент көп эле белек берди. Атама чепкен кийгизди, башына эмне эле тебетей кийгизди, куран китеп берди. Ошолорду берди. Анан президент менен жолукканда үйүнө кирген тууралуу айтып берсең, үйү кандай экен? Үй жакшы, эки этаж, подвалдарында массаж. Үйү эки этаж бекен, а подвалда бар экен? Подвалы бар экен. Подвалда эмне бар экен? Подвалдарында массаж, штанга, ошондойлор бар экен. Эми, Бекбол, сен тренировка кыласыңбы? Ооба. Кандай тренировка кылганды билесиң? Чуркайм, кээде кээде боксташам, футбол ойнойм, кээде кээде ырдайм. Отжимание кылганды билесиңби? Кылбайсыңбы отжимание? Билбейм. Эми, Бекболот, кандай пландарың бар? Пландар ошо. Эмне, видео тартасыңбы же эмне, вайн тартасыңбы? Подписчигиң да көбөйдү. Вайн тартабыз го, баштайбыз го. Өзүңдү телевизордон көргөн кандай экен? Жакшы. Красавчик болуп калыпсыңбы? Эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, азыркы учурда, менин оюмча, баардыгыңыздар билсеңиздер керек, мынакей Бекжан Темирхан ырын ырдап жүрөсүң, а? Ошол чыгарманы азыр биз Бекболоттон суранат элек. Сен эмне дагы эле эметип атасың? Уйкуң келип атабы дагы эле? Жок. Кечээ канчада жаттың эле? Түндөрдө 1де. Түндөрдү 1де? Канчада ойгондуң анан? Тойдон 12де чыктык, эртең менен 10дой койдум. Кечке уктапсың да. Азыр Бекжандан биз, албетте, буга чейин ырын даярдаганбыз. Бекжан Темирхандын ыры. Бекжан байкең кандай карап атат ушул ырды ырдаганга? Жакшы. Тойлорго ырдап чакырып атабы? Ырдап берчи дегендей. Молодец деп. Анан, урматтуу достор, мен азыр дагы Бекжан Темирхан «Эзилип бүттүм» музыкасын ырдайм. Ошондуктан көрөм десеңер, азыр добушун бир кылып көтөрүп, Бекжан, биздин Бекболот Турдуштан азыр дал ушул ырды уга аласыңар. Микрофон сенде анда, Бекболот. Сени биз ортого чакырабыз. Биздин жаңы салынган студиябыздын бир бөлүгүнө азыр Бекболот Турдуш өзүнүн Бекжан Темирхандын «Эзилип бүттүм» ырын ырдап берет. Ошондуктан даярсыңбы? Ооба, даярбыз. Микрофон оор бекен? Жок, жеңил эле. Жеңил эле. Анда жүр, тиги ортого чыгып баштай бер анда ырдап. Анда эмесе музыка кетти. Бекболот Турдуш. Хей! Хей! Бир, эки, үч, кеттик. Агарып аткан Хей! таң элем сен, жашоодон тапкан багым элем сен. Сен сүйөмүн, сени күтөмүн, эзилип бүттүм. Ай, ай, эзилип бүттүм. Алтыным, өзүңдү күттүм. Кайдасың, азыр азыр? Сагындым көзүңдү гүлдүм. Ай, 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 эзилип бүттүм. Алтыным, өзүңдү күттүм. Кайдасың, асылым азыр? Сагындым көзүңдү гүлүм. Сен сүйөмүн, сени күтөмүн. Сен соготкон менин жүрөгүм. Өчөмүн, өчүрүп барам, кыйнадың жанды. Ай, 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 эзилип бүттүм. Алтыным, өзүңдү күттүм. Кайдасың, асылым азыр? Сагындым көзүңдү гүлүм. Ай, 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 эзилип бүттүм. Алтыным, өзүңдү күттүм. Кайдасың, асылым азыр? Сагындым көзүңдү гүлүм. Астында микрофонду. Кандай экен микрофон ырдаган? Жакшы микрофон бекен? Кел эми, суудан ал. Сен эмне ырды эрте эле бүтүрүп койдуң? Ушундай да. Ошондой экен, а? Эми, Бекболот, ырчы болгуң келеби? Кандай экен ырчы болгон? Жок. Кайсы ырлар жагат сага? Бекжан Темирхан, Нурлан Насип. Ошолор жагат. Нурлан Насиптин кайсы ырын билесиң? Унута албай. Бир ырдап коелу ошону. Кичинесин билем. Азыр, мына азыр эле, жөнөкөй эле ырдап Айда. койсоң, минусу жок. Ырдап коеюнбу? Кеттик анда. Айлык күндөр мен жалгыз Эй! отурамын сени эстеп, сага жүргөн күндөрдү сагынып жүрөм мен. Унута албай келем мен өзүңдү, балпылдап жана кара көзүңдү. Сагындым ошол жеңсиз күндөрдү, сага артпай келчи жүрөктү. Сагындым, жаным, сени сагындым, махабат кууна малындым, арбалып сүйүү отуна жаным, азаптуу күнгө калындым, азаптуу күнгө калындым. Ой, кол чабалар, кол чабалар. Жакшы, Бекболот, сонун ырдап коюпсуң. Анда эмесе, урматтуу достор, мен кимге ыраазымын десеңиздер, анда мен болсо өзүмдүн жанымда жүргөн Азирет абама, Азирет Осмонов абама, Умар абама жана менеджерим Назике эжеме. Сенин менеджериң барбы? Атама, баары менин жанымда жүргөндөргө чоң ыраазычылык билдирем. Сиздерге чоң рахмат. Өмүрүңүздөр узун болсун, ден соолукта көп жашаңыздар, бактылуу болуңуздар. Ой, баракелде, жакшы. Эми сен качандан бери менеджер алдың? Менеджер качан алдың? Менеджер эми буюрса бүгүн эле болду. Бүгүн эле болдубу? Менеджер эмне жумуштар кылат экен? Неме, Назик эжем баардык жактарга эле алып барып атат мени. Менеджериң бар болгондо, сен ошондо шеф болуп калдың да? Кандай экен менеджериң болгон? Жакшы. Жакшыбы? Эми азыр эми сен мынакей кыргыз эли таанып атат, баардык жакта сени билет, видеоңду көрүштү мисалы. Ошодон кийин мисалы айыл жергесинде кыздардан, балдардан кандай каалоо тилектер, сенин классташтарың кандай каалоо тилектер айтышып атат? Жакшы. Классыңа кирип барганда эмне дешип атат? Классташтарым сонун. Кайсы досторуң бар? Багдат, Мырза, Каниет, Ариет, Изат, Каниет, Ислам. Бул классташтарың, э? Азамат дагы. Кыздардан барбы досторуң? Кыздардан бар. Ким, кимдер? Айпери, Айназик, Амина, Баяна, Мелия, Мирайым, ушулар. Булар менен катташып турасыңбы? Нестан. Классташтарыңбы же досторуңбу? Классташтар. Классташтарың, э? Мектепте кандай окуйсуң сен? Эркайымдыр. Мектепте кандай окуйсуң? Жакшы. Канча беш бар, канча төрт? Бештер көп эле. Көп элеби? Кайсы сабактардан? Математика. Беш баардыгы, э, математикадан? Орус тилинен, кыргыз тилиненчи? Иә. Жакшы. Жакшы. Орус тил, кыргыз тил, адабий окуу, адептерден. Негедир Бекболот азыр уйкусу келгендей койчу. Ай, жок, Бекболот, кел. уйкум деле келбейт. Анда сен менен мелдешип, эгерде азыр ушул жактан 10 отжимание кылып берсең, биз сага приз беребиз. Жок, андай эмес, азыр мына биякта Аскар байкем экөөбүз кол Арсен. жыгыш, Арсен байкем экөөбүз кол жыгыштырабыз. Эгерде ким утса, ошого приз берилет. Эмне Э? приз кылалы? Эмне приз, өзүңөр айткыла. Сен айт, эмне приз алгың келет? Биз ошону беребиз. Анан мен утуп алсам, сен мага приз бересиң. Силерде эмне приз бар? Бизде жакшы көп приз бар. Мага эң керектүү нерсем айфон. Айфон? Анда биз эмне, Бекболот, кол күрөшөлү ошондо? Ке. Сиз баягы Бекжан абанды да утуп койдуңуз го кол жыгыш. Бекжан байкеңди биз буга чейин утуп жүргөнбүз да. Барынбы? Мына Мына бул баягы. ортосу. Ортосу. Жакыныраак кел. Көрүнүп атабы? Ооба, көрүнөт. Бир, Токтой тур, эки. токтой тур. Мындай даяр кылып алалы, мындай коюп. Бир аз суудан ичип кой. Сонун бекен? Давай, бир. Катуураак карма. Бир, Бир, эки, эки, үч. Кеттик. Давай, давай, давай. Ух, уттуң э? Ке, дагы бир жолу. И, давай. Колду даярдап алган массаж. Азыр. Даярдадыңбы? Кел. Бекжан байкеңен өчүңө өч алайын деп атсыңбы, Бекжан байкең утулуп калды деп, иә? Бекжан байкем бир жолу утулду эле, азыр биринчисин өзүм болчу, эми экинчисин Бекжан апамдын ордуна кылып көрөлүк. Бекжан байкеңен да. Бир, эки, үч. Давай, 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 катуураак! Ой, э, сен күчтүү турбайсыңбы? Эмне, тренировкага барасыңбы? Жок, кээде эле үйдөн машыгам. Кана, лапа урчу эми. Даярдан, даярдан. Бул жагына туруп ал, бул жагына. Мындайраак кылып бер, спортивный болуп. Ага, кеттик. Бизге машыкчудан берген агайыбыз Мурат агай. Ким, Мурат агай мектептенби? Ооба. Жакшы, эми эңкей, эңкей. Ай, давай, э, давай, үч жолу согом, силер монтайсыңар. Үч жол мындай, мындай, анан мен мынтип, а, кеттик, бир. Бир, эки, үч. Э, токтой, болбой калды. Эки болуп калды. Бир, эки, үч. Хопа, бул жагына ур. Мына азыр, э, кайра. Кеттик. Ушундай, э. Токто, мындайраак туруп ал анда, мындайраак туруп ал. Биринчи мындай булчуңдан даярдабайсыңбы колдоруңду, мындай приседание кылып кой эки жолу. Эми даярсыңбы? Ооба. Колуң ооруган жокпу? Жок. Кеттик анда. Кел. Бир, эки, үч. Бир. Эки, үч, хоп! Бул жака болчу да. Ой, давай. Бир, эки, үч. Месага, сен күчтүү турбайсыңбы? Канча отжимание кыла аласың? Бешке. Бешти. Кеттик анда, бирди. Урматтуу сен подписчик кыздарың үчүн, а, бир 10 отжимание. Канча отжимание? Канчаны кыла аласың? Девушкаң үчүн деп 10-ду кылып Бешти. бере аласыңбы? Бешти кылып. Бешти, а, кеттик анда, беш жолу отжимание. Азыр канчаны кылат экен, көрөбүз. Бир, эки, үч, төрт жана беш. Ой, молодец! Алты, жети, сегиз, тогуз жана 10. Ай, молодец! Кол чабалар. Кел, Бекболот, суудан ал. Бердим силерге. Молодец, молодец! Суудан ичип кой. Урматтуу достор, бул менин подписчигим үчүн. Ала берели десең, э. Бекболот, сен кыйын турбайсыңбы, иә? Кол жыгычтан да утуп койдум. Күрөштөн кандайсың? Күрөштөн жакшы. Могул жакта бир эже кыздар бар да, күрөшөсүңбү кыздар менен? Тамаша. Бекболот, эми сени биз биринчи жолу мындай бир телеканалга Бекболотту чакырдык. Өзүнүн айтымы боюнча дагы телеканалга биринчи жолу чыгып атат. Негизи интервью алгандан кийин канча күндөн кийин сени таанып башташты элдер? Эмне деп айтты? Эң биринчи ким тааныды сени? Бир күндөн кийин эле сразу баары тааный башташты. Үйдөгүлөр кимиси, балким, соседтер, кошуналар көрдүбү? Кошуналар баары. Мен Эмне деп айтышты алар айылдагылардын келгенде? баарын тааныйм да. Анан ошолор баары таанышты. Ошо. Чарчап калдыңбы? Бекболоттун биз билген девушкасы бар болчу, э? Азыр сүйлөшүп атсыңарбы? Азыр Анжелика жаным кызы Эмне, менен. болбой калдыбы тиги жак? Эмнеге? Эмне болуп кетти? Түшүнүксүз. Иә. Түшүнүксүз. Түшүнүксүз. Сен ката кетирип алдыңбы? Ким? Өзү ката кетирип алдыбы? Анан эмне деп айтты сага акыркы сөзү? Сүйлөшпөй эле койгула десе. Түшүнүксүз. Акыркы жолу качан сүйлөштүң эле? Баягы күнү. Баягы Жанакы күнү? Кимдикинден кийин эле. Видеодон кийин эле. Видеодо сүйлөшпөдүм беле? Ошондон бери сүйлөшө элекмин. Ошондон бери сүйлөшпөй калдыңбы? Ватсаптан да жазган жоксуңбу? Ватсаптан жазсам, жооп бербейт. Жооп бербейт. Кандай? Эмне кылып атасың? Прическа кылып атасыңбы? Анжелика кызы менен кантип сүйлөшүп калдың? Анжелика эжени. Баягы күнү үйүнө барбадым беле? Ошондо эле жактырып калдым. Кой. Анан? Анан көчөдө тортуна бир Москвага бир торт заказ бергем, кызыл. Москвадан заказ бердиңби? Кызыл Гелендваген. Кызыл Гелендваген, а? Ошо. Анан Анжелика эже эмне дейт? Көчөдөгү жүргөн. Рахмат. Көчө тойдон да ошол музыканы ырдадым. Бекжанды. Бекжанды. Анан Анжелика эженин кызын көрдүңбү анан ошол жактан? Ооба. Сүйлөштүңөрбү? Эмне дейт ал? Кичине элдер вальс бийлеп атканда кечигип калдык. Сен кечигип калдыңбы? Бийлегенге. Эми, Бекболот, сен ошондо эки девушкаң болуп калдыбы? Жок, бирөө эле. Бирөө эле. Кимисин жакшыраак көрөт экенсиң? Анжелика жаңгасың. Берки девушкаңа сен наушник подарка кылбадың белең, алчы, эмне болду? Бадар элек. А, берилген эмес белең ошо менен? Жанакы видеодон кийин кылып берейин десем, анан сразу жолотпой, эмне интервьюга чыгарып салдым деп. Анан? Анан ошо. Ошо менен сүйлөшпөй калдыңар. Аны айылдан көрүп атасыңбы анан? Көрө элексиңби? Мектептен да көрүп калып атам. Мектептен да. Бекболот Турдуш Нью ТВ шоу программасында. Бекболот, эми эмнени айтып бергиң келет, өзүң айтчы, кайсы, эмне тууралуу айтып бергиң келип атат? Өзүм көп каалайм. Эмнени каалайсың? Апалы болуп, анан бир аз неметелик депчи, үй алсакпы деп. Бишкектенби? Беловодский жактан. Беловодский жактан. Караштырдыңарбы анан, үйдү чыктыбы? Чыкпай койду. Чыкпай койду. Кымбат чыкпаган. Кымбат чыгып калды. Анда мындай бир чоң строительный компанияларга кайрылбайсыңбы, биз силерге реклама алып берели, бизге үй бербейсиңерби деп? Да. Мына камера турат, а мындай айтсаң, балким көрөт деп атам да. Ассалам алейкум, урматтуу Бишкек шаарынан, Беловодский жактан чоң Канча комната? Азыр көрөсүң. Давай. Супер немелери, супер эмне деп койчу эле? Супер үйлөрбү? Жок. Супер комнаталарбы? Супер компаниялары. А, Бишкектин супер компаниялары, э? Неме, Беловодский жактан, эгерде сиздер жер үй болсо, ушул кайрылып коюңуздар. Алдына номерибизди жазып коебуз, кайрылып коюңуздарчы. Номер каяка жазып коелу, бул жагына же бул жагына? Бул жагына жазып коебуз, ортосуна. Эми менин оюмча, эгерде чоң бир курулуш компаниялар болсо, эмне болуп кетти? Ичимен ырдап атам. Ичимен. Курулуш компаниялар болсо, бартер түрүндө сен Инстаграмдан реклама алып бересиңби? Бартер түрүндө үй алабыз деп, Бекболот даярдап чыгыптыр, үйлөнөм деп. Эгерде ошондой компаниялар бар болсо, Бекболотко кайрылсаңар болот, жакшы реклама алып бересиң, а? Сен ошон үчүн бир курулуш компанияны реклама кыл да, анан көрөт да, а, ушуну жакшы кылат экен деп. Баягы күнү чыгып аткан кылып бердик. Кылып бердиңби? Биздин Нью ТВни жакшылап, эмеге жакшылап айтып берсең, мондай Айттым. Нью деп айтсаң, ошондо Айтпадымбы? анан эме көрүп, сени чакырышат анан, бизден үй ал деп. Эми айтпадым. А эмнеге Беловодский жактан издеп атасыңар? Ал жака дагы жакында медресе ачылган атпайбы, анан мен дагы медресеге окуйн деп жакын атасың, болсун деп. Медресеге окуйн деп аткан планың барбы? Пландар көп. Жакшы. Кайсыларды ырдап атасың? Ырдап эле. Ырдап эле. Бекболот, биздин дагы убактыбыз кыскарып бара жатат. Сага келип бергениңе чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн Бекболот биздин эфирден кийин көлгө чыгайын деп атасың жолго. Канча саатта жетесиң айылга? Билбейм. Негизи канча саатта барып каласың? Маршрутка менен барасыңбы же такси мененби? Машина өзүбүздүкү. Сен өзүң машина алып алдыңбы? Тиги үйгө акча чогултуп, анан машина алып алдык. Ия, үйгө акча чогултуп, машина алдыңарбы? Эмне машина? Honda Odyssey. Honda? Honda Си. А, Honda Civicби? Honda Odyssey. А, Honda Odysseyби? О, жакшы. Сен кай астына отуруп барасыңбы же артынабы? Билбейм, артынан эле. Артына эле. Бекболот, анда сага жолуң шыдыр болсун дейли. Келип бергениңе чоң рахмат. А эгерде каалоо тилектериң болсо, могу камера сеники, каалоо тилек айтып, ошо менен коштошсок болот. Ассалам алейкум, урматтуу достор! Силер дагы аман эсен жүргүлө. Бишкекте жашагандар аман эсен жүрүп, ден соолукта болуңуздар, сап саламатта калыңыздар. Жакшы. Балким, аягын ырдап кетесиң анда бир ыр. Кайсы ырдан? Аягысында. Бүтүрүшүндө. Кайсы ырды билесиң? Нурлан Осиповдикиненчи? Аны деле башкасын чыгарыш керек го. Анда мындай эле бүтүрө берели. А, эстедиңби? Алмаз Шадаев, жанакы «Кубансам болчу жанымда». Ырдап Давай, берейин, э? Кеттик анда. Кубансам болчу жанымда, кайгырсам кетпей алыска. Экөөбүз биригип, бирге жүрүп, жетели сүйүү баркына. А, бүттү ушул жагынан? Ооба. Ай, баракелде, жакшы. New TV шоу программасында конокто Бекболот Турдуш болду. Менин оюмча, баардыгыңыздар буга чейин комментарийге да көп жазгансыздар. Мынакей, бүгүн чакырдык. Биз буюрса, кийинки эфирден көрүшкөнчө бар болуңуздар, кайгырбаңыздар, ар дайым жылмайыңыздар. Бекболот экөөбүздөн баарыңыздарга ысык салам. Калыңыздар. Жакшы калгыла. Давай, Бекболот, рахмат сага. Таштап кол бербейсиңби? Жок, мындай, мындай болчу. Биринчи мындай. Мындай.